Шоро компаниясы рынокка чыкканына экинчи 10 жылдыкка баратат. Бул убакыт аралыгында топтогон тажрыйбасы менен ишкана атаандаштык ыкчам өнүгүп жаткан шартта ишенимдүү алдыга кетүүдө. Мунун баары заманбап өндүрүш техникасы менен модернизацияланган цехтерде химикат менен консерванттарсыз өндүрүлүп жаткан азыктардын жардамында ишке ашууда. Албетте, мындай сапаттуу товарлар миллиондогон кардарлардын жүрөгүнүн түпкүрүнөн орун алды. Бул жай легенда булак суусун бөтөлкөлөргө куя турган цех. Мында тоолуу шартта табигый тазалоо процессинен өткөн суу өндүрүштө бир нече тепкичтен турган фильтрациядан дагы өтөт. Алгач механикалык иргөө жүрсө, кийин мембрана фильтринде, андан соң кызгылт көп нурлуу лампалардын көмөгүндө тазаланат. Бул процесстердин бири дагы суунун курамына таасир этпейт. Ал табият берген касиетин жана сапатын толугу менен сактап калат. Негизинен бул жерде биз ысыкатта байтик легенда сууларын чыгарабыз. Эгер циклын айта кетирген болсок, биз бир формадан атайын бутылка үйлөйт, автоматтан андан тышкары биз атайын розыск машина барып, ал жерден суу куйлат. Крышка жабылгандан кийин этикеткага барат. Ал жерден этикеткадан кийин датировка, андан кийин уже даяр упаковка болуп чыгат. Ал чыккан продукция биздин атайын складтарга барат. Ал жерден ушул магазин шаарга бөлүнөт. Улуттук суусундуктарды чыгарган өндүрүштү модернизациялоо боюнча чоң иштер аткарылды. Ал толугу менен 3 жылга созулду. Анткени менен азыр Шоро компаниясынын продукциялары ЕЭПтин бардык талаптарына жооп берет. Мисалы, данды кооруй турган линия толугу менен жаңыланып, кол эмгеги дээрлик жоюлду. Эми мындагы цехтеги өндүрүштү уюлдук телефонго көчүрүлгөн атайын тиркеменин жардамында башкарууга болот. Өндүрүштүн кубаттуулугу да мурдагы караганда 2 эсеге жогорулады. Баса Шоро данды курууда уникалдуу усулду колдонот. Чийкизатты талаптагыдай абалга алып келүү үчүн ысык абанын агымы пайдаланылат. Азыр компания FCC 22 000 сертификатын алууга аракеттенүүдө. Производительность линии 6000. Мындагы линиянын кубаттуулугу саатына 6000 бөтөлкөгө барабар. Мына азыр аралаш деген суусундук чыгарылууда. Мунун сырткы дизайнын бир аз өзгөрттүк. Биздин бөтөлкөнүн өзгөчөлүгү бар. Мисалы, бир караганда биз ичиндеги суусундукту толтура куйбай койгондо көрүнүшү мүмкүн. Бирок биз атайын ушинтип жасаганбыз. А негизи бул бөтөлкөнүн көлөмү 1,2 литрге барабар. Бирок биз туп-туура 1 литр куябыз. Эмне үчүн? Себеби биздин продукттар ачый турган болуп саналат. Ошон үчүн оңой ачылсын деп ушинтип жасалган. Мындай бөтөлкөдөн стаканга да оңой куюлат. Но наливаем ровно литр. Шоро компаниясынын суусундуктары уникалдуу технологияда өндүрүлөт. Жаңы жабдыктар атайын буйрутманын негизинде жасалган. Шоронун бардык азыктары тыкыр көзөмөлдөн өткөрүлөт. Компаниянын аймагына микробиологиялык жана химико-физикалык лабораториялар иштейт. Алар даяр продукцияларды эле эмес, келип жаткан сырьёнун жана чала фабрикаттардын сапатын текшерет. Кампалардан Кыргызстандын аймагына жана чет өлкөлөргө жүздөгөн тонна суу жөнөтүлөт. 1996 жылдан бери иштейм. Бул суу цех Розлив болуп ачылгандан бери ушул жерде завод кылатмын. Күнүгө эртең менен шаарга доставка кылабыз. Андан кийин региондорго кетип турат. Экспортко жиберебиз, Казакстанга, Москвага кетип атат. Азыркы күндөрдө дагы көп эмелерге пландары бар, ошолордун баарына кетип турабыз. Шоро компаниясы өндүрүштө экологиялык таза идиштерди колдонууну да акырындан колго ала баштаган. Азыркы кезде Арашан, Легенда жана Ысык Ата деген брендтер менен чыгарылган суулар айнек бөтөлкөгө куюлуп жатат. Мындай бөтөлкөлөргө куюлган сууну сатып алуу менен кардар айлана чөйрөнү коргоого салым кошкон болот. Компаниянын стратегиясы жогорку сапаттагы жана пайдалуу азыктанууну каалаган коомдун керектөөсүн канааттандырууга жана сырткы рынокко чыгууга багытталган. Бүгүнкү күндө ишкана Казакстан жана Орусияда ийгилик иштеп жатат. Кыргызстандын ЕЭПке кошулуусу менен Шоро компаниясы үчүн жаңы рынктын жана мүмкүнчүлүктөрдүн каалгасы ачылды. Келечекте Шоро өзүнүн өндүрүштөрүн чет мамлекеттерде да ачуу ниетинде. Чынара Нурсейитова, Руслан Харизов, Эрмек Райымбеков, New TV.